Туугандар, ассалому алейкум. Күнгө 23 август 2023 жыл. Силерге Барпы айылынан жакшы сарай чыгып жатат. Ошол тууралуу маалымат бере кетсек, маалыматты аягына дейин угуп, ээси менен байланышып сатып алсаңар болот. Силерге жакшы видео обзор кылып чагылдырып берсек, бул Барпыдан туура кел, бул Бозчукан деген айыл. Ушул айылдын эле акыры ушул сарай. Азыр жанынан дагы канча сотик, толук маалымат алып беребиз. Баалары канча, жер аянты канча, ошолор тууралуу маалымат бере кетсек. Жолдору асфальт, туугандар, өзүңүздөр көрүп жатсаңыздар керек. Жолу ошол жерден түшөт экен наркы бетке өткөнү. Бул жолу ушундан нары чыгып кетсе болот экен. Жолу сарайга түп түз чыгат. Туугандар, бул сарайдын арт жагы, жайыты дагы өтө жакшы экен. Сиздерге жакшы чагылдырып берсек, суусу дагы өтө сонун. Чаңгет сай деген сай агат, таза суу, коймалга шор суу эмес. Азыр сарайдын иштери, узуну канча метр, үйдүн ичи канча комната, шарттары кандай, силерге толук маалымат алып беребиз. Сарайдын шипырлары баары эле бүтүн экен. Ушул жактан келет жолу. Бул Бозчукан деген айылдын этек жагы. Бул жака кыр жолго кетет жол. Туугандар, бул сарайдын арткы жактары дагы өтө сонун. Сарайга суу кирбейт. Мына караңыздар, тегиз, өтө сонун, бир машина жүрө турган жолу бар экен. Шарты өтө сонун. Мына, туугандар, силерге бул жактарына көргөзүп берсек, бул жакта тандыр очок баары бар экен, навеси менен. Үч комната үй экен. Бисмиллахиррахманиррахим. Мына үйлөрү, печкалары баары бар экен. Жаңы силерге көргөзүп берсек, айнек терезелер эки жакта, ылдыйда жана бул жагында. Бул жак печкасы, кире бериш. Бул экинчи комната. Мына, туугандар, бул жол жагы, жолго жакын. Бул сайдан эле берки бетке өтөсүздөр. Жолдун бою, бул машина дагы түз сарайдын алдына кирет. Жер аянты канча? Жер аянты 30 соток, красный. 30 сотик, красный, а? Мына алды полный, мына тегиздик, красный. Кызыл китеби бар, а? Кызыл китеби бар. Үйдүкү отдельный, жердики отдельный. Үйдүкү отдельный, жердики отдельный. Бул мынау сарай. Бул сарайдыкы, а? Мына алдын полный алынган. Мына Кызыл китептери. Китеп сарайдын алдыныкы бул. Бул кызыл китеп сарайдын алдыныкы, а? Мына жердики. Бул сарайдын өзүнүкү, а? Сарайдын өзүнүн китеби. Сарайдын өзүнүн китеби экен, кызыл китеп. Документинде. Документтери баары зор. Таза документтери. Таза, законный. Документтери законный дейт. Жердин Сарайдын узун туурасы канча? Узуну 70 метр болуш керек. Эски сарай да, союздун. Эски сарай, а? Союздун сарайы. Иштерин бир көрсөтсөз. Бул жагы эмнеси? Бул жакта эле кой камакка болот. Бул жерлерде эле Бул жагы деле бөлгөндө. Кой бөлгөндө камасыздар болот. Мына үстү жактарын караңыздар. Өтө сонун экен. Салкын. Кирпичтери дагы жакшы. Шарты өтө сонун. Бул жерден эки эшик бөлүнөт экен. Бул жагы жемкана окшойт, а? Бул жагы жемкана экен. Жемканасында көргөзүп берсек. Жемкананын дагы эшиги өтө сонун. Караңыздар. Бул жакта эки комната бар. Эки комната экен. Жемканасы. Бул жагы бөлөк. Машина койгон жакшы сарай. Бул жактан дагы эшиги бар экен. Бул жактан дагы эшик бар экен. Ар жагынан жабып коюптур. Туугандар, шашылабыз. Мындай сарайлар сууга жакын жана жолго жакын сарайлар редко чыгат. Төрт немеге бөлүнгөн да сарай. Төрт бөлүккө бөлүнгөн. Төрт бөлүккө бөлүнгөн экен, э? Төрт бөлүккө бөлүнгөн дейт. Мындай кылып көңдөрүн дагы чабып коюптур. Крышаларын караңыздар. Эски, өтө сонун, салкын гана. Азыр мындай сарайлар жок эсептесек дагы жаңылышпайбыз. Бул сарайдын ичинде дагы эмнелер бар? Ошолорун кошо кетсек. Кошумчасыбы? Кошумчалары. Кошумчасы эме бар. Ошол акурлары бар, үйгө алып барып койгон. Аз биз акурлар бар, э? Ошо союздун акурлары. Где-то Союздун акурлары бар экен, туугандар. койго жете турган акурлар. 200 койго жете турган аз биз акурлар бар экен. Мына караңыздар. Союздун акурлары. Решеткаларын. Ошо акурду кошуп берем. Акур ошо меменин ичинде экен, баанын ичинде. Жайыты кандай болот булардын? Жайытта ошо жылдын аркасында 21 гектар. Өкмөттөн жайыт берген. Жайыты 21 гектар, а? Ошого Бул жагында караңыздар. Үстү таза. Салкын гана. Мына, туугандар, лайкты большинча басабыз. Баасы келишим баада. Туугандар, дарегин дагы бир айта кетсек, Жалал-Абад облусуна караштуу Сузак району Барпы айыл өкмөтүнө караштуу Боз чыккан деген айылда турат. Бул сарай. Жазда келсеңиздер, өтө сонун, көкмөк. Жайыты дагы 21 гектар, туугандар. Жолго жакын, таза суу. Свет, интернет. Свет, интернет баары бар. Машина түз сарайдын жанына келет. Машина койгон жакшы жерден чыгып атат. Туугандар, сарай жайытын көрүңүздөр өзүңүздөр. Ушунан нары чыгып кетет жогору жака. Сарайдын алды жагы узуну 70 метр экен. Туурасы 10 метр чыкса керек. Илгерки союздун сарайы. Үстүлөрү дагы бүтүн экен, ичи салкын. Бул жагы сай, таза суу агат. Айылдын этеги. Караңыздар, жолу дагы ушул жерден, ошо сайдан бери өтөт. Бул жака чыгып кетет. Түп түз сарайга барат экен. Үч комната үй, туалет, очоккана, тандыр, жемкана баары бар экен, туугандар.